Жаз кагазга, жаз акын, азыктанган карт акын да жаш акын. Аял ырда, дастандарда жашасын. Аял бейиш, аял сөөлөт, аял көрк. Алып бештесең, жыргалына батасың, кучагында кумарланып, кусанганып, таттуу даамын татасың. Аял эне, аял аял, аял кыз, туулуп алып баркын билбей жатасың. Сен аялсың, сен турасың кол жетпеген аскада. Аскадагы аялды мен жаза албайм кагазга. Мен сүрөтчү элесиңди чегип жаткан аскага. Алгач сен элесиң аскадагы таш гана, анан барып чулуу таштын денесин окшоштурам аскага эмес, башкага, мисалы, сага. Сен аялсың, көз алдыма мына мындай келесиң. Алгач сен элесиң ак булуттан чыгат да, бет бардаңды артка силке бересиң. Жарарлы колуман, жарык таппай жолуман, жартайып мен турам көргөнөңдү, Афродита денесин. Афродита көктөн түшүп келгенсип, аял жатат көл жээгинде келберсип, жуулгандай сүт менен жумурткадай жумургөр бүт денең, ай шооласын шимиргендей алкымың, күн нуруна кирингендей кирпигиң, ууз каймак учкаштырган балтырың, жаман ойдон жаап турат алакандай жалбырак бир түп дарак, карап турат бирде ойлуу, бирде муңдуу жалтырап. Эки көзүң көз моокумун кандырат, эки төшүң эт жүрөккө кумар отун жандырат, жарык маңдай жайкы таңдай албырат. Жаратылыш берген экен баардыгын, жаткан көркүң жан бүткөндү бир эсинен тандырат. Ар жагында мейкин жатат теп тегиз, андан ары мелмилдеген көк деңиз. Сен жатасың уйку кушуң кучактап, сеңселишет бутон гүлдөр бутактап. Мен турамын элесиңди чеге албай, мени жеңген аял сүрүн жеңе албай. Сен ошолсуң, сенден кантип туткун сезим бошонсун? Сен аялсың, көз алдыма эми мындай келесиң. Сенин сүйкүм элесиң алып келет Нефертити элесин. Нефертити Фелахуста жасагандай каштарын, феникс куш тарагандай чачтарын, аркар эмес, жейрен эмес, арфа күүнүн абасындай басканы жетер бекен Нефертити көркүнө жер жүзүнүн небир көркөм дастаны? Сен аялсың, көз алдыма дагы мындай келесиң. Сенин сүйкүм элесиң тартып келет алдыма татынакай дагы бир аял денесин. Клеопатра, ай шумдук ай, көкүрөк керип келберсиген бул аял, көк деңиздин толкунунан жаралган, жер бетинде менменсиген бул аял, жел аргындын шоокумунан жаралган, араң жааган аралдарды суусатып, Аравиянын жаңгырынан жаралган, адам эмес, теңир болгон өз ашык Антонийдин тагдырына жаралган, көк бетинде түмөндөгөн жылдыздын көз уялткан уяңынан жаралган, шексиз эле асыл кеч турмуштун Шекспирдин кыялынан жаралган. Сен ошолсуң, сенден кантип туткун жүрөк бошонсун? Минген кезде бүлүк кыял кемесин, көз алдыма мына мындай келесиң. Каныкей, Айкөл Манас шергел эмес, баарыбызга Айкөл аял энесиң. Жарың үчүн жанын берген жара көрсүң, тунуксуң, мейман үчүн даам берген мейирмансың, сылыксың, ата баккан, эне баккан асыл кечсиң, ыйыксың, бала кенчи, баатыр кенчи, баардыгынан улуксуң. Сен аялсың, сезимдерге от коюуга даярсың, болгондо да жөн сулуу эмес, ай чүрөк кучактаган семетейдей алп жүрөк. Кандай айтсак, метафора жарашат: бирде нур да, бирде мөл, бирде шоокум, бирде жел, бирде толкун, бирде сел. Ар тарабын пропорция карасак, сен ошолсуң. Сенден кантип туткун сүйүү бошонсун? Сен аялсың, сен оболу жер эненин кызысың, сен жүрөктүн балысың да тузусуң, эл болуп уча турган бийчисиң, булбул тилин жаңылдырган ырчысың, сүрөт тартсам, боегумдун түрүсүң, сүйүү жазсам, поэмамдын темасы, суусун канбас сулуулуктун пирисиң. Ысыксың да кызыксың, ыйыксың да бийиксиң, алыссың да жакынсың, арбынсың да жалгызсың. Бакыт эмне, ажал эмне, ый эмне, баарын билген, баарын жеңген баатырсың. Жаракөрлүк, боорукерлик, сүйүү да, баары, баары, баары сенин ынагың. Мына муза, мына лира, сүйүү да, мына романс, мына сонет, мына күү. Карагыла, кандай гана керемет, кармалбаган симфония термелет. Аял, сенин касиетиңе, сапатыңа, көркүңө кандай ода, кандай гана салыштыруу тең келет?